Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен. Бүгүн кезектеги эле битвабызды, баттлды баштадык. Буюрса, машина чогулду, чогулдук. Айза парк. Чогулуп атабыз, ооба. Айза парктын балдары келди, Белестин балдары келди. Азыр жарышабыз бири бирибиз менен. Кимибиз утуп кетет экенбиз, көрөбүз, кудай буюрса. Погодага байланыштуу же билбейм, балдар бир аз азыраак келип калды өткөндөгүгө караганда. Кудай буюрса, баштайбыз. Бүгүн жумуш жакшы болот го деген жакшы ниеттер бар, жаңы рекорд коюлат го дегенчи, ошондой. Ар биринин Ооба, аягына чейин көргүлө, түрдүрбөй. Комментарий жазгыла обязательно, видеого лайк баскыла. Кудай буюрса, кызыктуу видео болот го деген оюбуз бар. Буюрса, азыр баштайлы деп турабыз. Ооба, таксометрди бир бирден көргөзүп чыгалы. Мына, так, Саматкул байкеники мына ноль деп турат, өзүңөр көрүп койгула, заработок ноль. Азия парктан, э? Жок, Азия парктан эмес, биздин парктан да, Белестен, Белес парк. А, Белестенби? Так. Достор, баардык водитель таанып алгандыгы үчүн Киа Рио. Сурап калабыз. Киа Рио айдайт Саматбай. Ийгилик, байке, рахмат. Буюрса, кечинде биз менен кетиңиз. Ооба. Эмеңерди көрүп коелу. Ооба, таксометрди көрүп коелу. Сиражидин Белес таксопаркында иштейт экен. Белес парк. Мына, заработок ноль. Атайын мына жигиттер кошулуп атат, ушундай битвага катышайлы депчи. Келдик. Ийгилик. Дагы жигиттерге эмне каалоо тилек бар, көрүп аткан? Ийгилик. Көрүүчүлөргө. Жигиттерге. Буюрса, жеңиш менен келесиң, э. Азыр, ооба, азыр бул жакта жигиттер турат. Бул жигиттер дагы катышканы келип калышкан окшойт. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, ассалому алейкум. Эми мону управлять этчи, тартчы, мен мындай ведущий болоюн. Ооба, таксометриңерди көргөзүп коесуңарбы силер? Ачасыңарбы же мындай эле чыгыштан келип? Тамаша, тамаша! Булар Белестин жигиттери, ночтун немелери да буларчы, ночту багындырган жигиттер булар. Куйкаланалы. Жакта да бир бала келип калды. Ночь иштеп бүтүп, азыр жеңиш дегени келишиптир. Омой бизге ийгилик каалаганычы, эстафетаны өткөзүп берген. Кудай буюрса, эмкисин. Азамат эке. Азаматке шаштырып атат. Шаштырса, постоянно шаштыра берет го ал. Жанат. Сүйлөп атам го мен. Жанат сүйлөп атса деле кетип калыптыр. Нормальный немени мындай. Азаматке шаштырбай туруңузчу, азыр 5-10 мүнөт мындай. Разница анча ойнобойт да, мындай нормальный видеону нормально тартып коелу до конца. Нормальный сүйлөп атсам, ол кетип калыптыр да. Давай, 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 сүйлө. Короче, сүртүп коелучу мону. Азыр беш мындай жарым саат плюс минус эчтеке роль ойнобойт. Нормальный видео тартып, нормальный чыгып кетебиз азыр. Кое тургула. Жок, монун алдын мону. Ооба. Ооба. Мына жигиттер, бул, короче, Белестин, ночтун жигиттери эстафетаны өткөзүп бергени, бизге ийгилик каалаганы келип кетишиптир, атайын келишиптир ночту иштеп. Канча иштедиңер ночто? Айтып койгочу. Көрүп койсок болобу таксометрлерди? 10 миң, сенчи? Канча иштедиң? 10, сенчи? Канча иштедиң? 14. 14, а? Мына 10, 13, 14 дейт. Короче, бизге ийгилик каалаган. Чоң рахмат силерге. Кудай буюрса, мына ночь иштеп, мындай ночту да тартат окшойбуз эмкисинде. Мына могу жигиттер эметип атат эми, биз ночь иштеп көнүп калганбыз, ночь тартсаңар жакшы болот эле депчи. Азыр эми кезекте Азамат аке. Ассалам алейкум. Таксометрибизди көргөзүп коесузбу? Таксометриңерди алып чыккыла. Өткөндө Азамат акенин бир аз жумуштары чыгып калып, до конца катыша албай калган. Мунусунда эми до конца катышып, биринчи место алам деп келиптир. Мына, ноль деп турат заработок. Кудай буюрса, сиз аласыз го деп ойлоп атам менчи. Кудай буюрса. Следующий. Мына мен чемпион. Номер один нанчебестердин бири Замирбек мына бүгүн келди. Таксометр. Атайын мына ноль деп турат. Азыр коэффициент куйкаланып турса да, атайын мына видео кызыктуу болсун деп, мындай сиздерге кызыктуу видео болсун деп турабыз, жумушка чыкпайчы. Ачма. Барыңар ийгилик. Тартып, тартып. Мына патриот флагты көргөзүп койгон, Кыргызстан. Так, дальше. Дальше. Өткөндө канчанчы место алып калдың эле? Өткөндө төртүнчү местону алып калган. Бүгүн канчанчы место? Биринчи место алып Буюрса, аракет кылабыз. Мына, ноль деп турат, ноль деп турат. Ийгилик каалайбыз. Каалоо тилек айтып кой да көрүүчүлөргө бир эки сөз. Баарыңарга ийгилик, шашпай айдагыла. Келгиле, кошулгула. Ооба, 12 саат эле иштейбиз. Комментарийге жазып турсуңар анан, ДТП болбогула деп. 12 саат иштегенде эчтеке деле болбойт, уктап, нормально эс алып келдик да, туурабы? Ошо айтып беришет. Мына кезекке Азия парктын жигиттери келди. Ылчырашып коелу дагы бир жолу. Бирок 12ден кийин. 12ден кийин бир аз иштеп турбай, бир аз иштегени 1907 рубль экен, төрт заказчы. Базар жок. Мына, анан минусовать этип коебуз кечинде. Жабып койбойбу анан неме пораспайт деп. Все, все, все. Кайсы машина сиздики? Биздики могу 312 Солярис. 312 Солярис. Мына, машинаны да тартып коелу. Номери 312. Так, кийинки неме, каалоо тилек, бир эки сөз көрүүчүлөргө. Урматтуу такси сферасында иштеген жамаат, баарыңыздарга ишиңиздерге береке берсин, Аллах Таала капкаңыздарга береке берсин. Жакшы иштеңиздер, шашпай айдаңыздар. Намаз окуганды унутпаш керек, э? Намаз унутпаңыздар, ар убакыт беш убакыт намаз кылып туруңуздар, иншалла, дүйнө акыркы пайда болот. Рахмат. Жакшы, угуп алдык, катып катып сөзүңдү эки. Жок, угулат экен бул жакшы эле. Так, кийинки кезекте Азия Парк тоже. Мына, Азамат, ноль заработок. Неме, Полобу, Volkswagen Polo менен. Каалоо тилек көрүүчүлөргө. Ошо ийгилик баарыңарга. Результатын кечти, э. Бирди мен алдык эле. Бирби же канча, бирби же экиби? Экини алсам деле. Мына, биринчи местону Белестин балдарына берип атат. Так, мына. Ой, бир заказ уже. Кечинде болгондо. Максат байкебиз 12ден кийин бир заказ кылыптыр 1700гө. Анан минусовать этип коебуз. Сиздики эмне машина эле? Солярис. А, мына могу Солярис, 390 Солярис. Бүгүн саат канчада баштап атабыз? Кечки саат канчага чейин? 8:30, э? 8ге чейин, жок, 8ге чейин эле кылабыз. 8 эле кылабы, 8 эле. 8ге чейин кылалы, э? Кечинде ушул эмеден, Беш бармактан же наркы Беш бармактан? Наркы Беш бармактан жолугалы. Адрес жибересиз. Шереметьеводон. Мына, достор, Азия Парктын хозяины. О, бияка. Анан жана эменди айтайлыбы, сертификат боюнча? Эй, ооба, достор, бул жерден буюрса Азия Парктын сертификаты бар, Белестики жок. Бирок бул жерден эч кандай разница деле роль ойнобойт да. Кечинде буюрса балдар өздөрү тастыктап беришет. Ооба, туугандар, баягы сертификат боюнча ошо көбү сурашат да, сертификаттар разница болобу, болбойбу деп. Негизи паркта разница болот, бирок сертификаттар разница эч кандай болбойт. Бүгүн результатты көрөсүздөр. Азия Паркта сертификат бар, Белесте жок. Буюрса, доказательство да. Өзүңүз иштейсизби, көрбөс? Жок, иштебейм, иштебейм. Ким берет ошо? Так, неме. Все, баштадыкпы? И баса бүгүн, короче, офиске, биздин офиске келсеңер болот. Путевой лист жөнүндө, путевой проезд 52. Күндүз канчадан канчага чейин? 11ден 8ге чейин. Күндүз 11ден 8ге чейин келип, путевой лист алып кетсеңер болот. Эгерде Белесте же Азия Паркта иштесеңер, путевой лист бекер. Бөлөк паркта иштесеңер, 500 рубль бир айга, 60 штук. Анан кийин дагы бизде жана «Приведи друга» иштеп жатат. Силерде барбы? Бизде бар. Ар бир баягы кошулган досторуңарга, ошо силердин атыңарга 500 рубльден кошуп бересиз, туугандар. Келиңиздер, Азия Паркта, Белесте бар. Жигиттер, бизде ким жакшы досторун алып келсе, телефон ойнотуп атабыз эң көп. 2000 years later. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. КИС АРТ, лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса, азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес парк 500 рубль салып берет. Ассаламу алейкум, достор! Баардык катышуучу жигиттер келди. Бүгүн буюрса үч эле орунга место болот, биринчи, экинчи, үчүнчү местого. Мондай жакшы ичин сыртын тарткан видео регистратор беребиз белекке. Бул колго да көтөрүп жүрө берсеңиздер болот экен, компактный, сонун. Ооба, бул как GoPro катары. GoPro катары. Анан баардык водительдерден бир 150, 200 эле разница болуп атат, э. Ну, примерно, азыр өздөрү деле билбейт, бирок где то 150, 200 эле разница болуп атат. Бир заказдагы азыр роль ойноп атат да. Ошол, достор, Белес таксопаркына кошулуңуздар. Кийинки оюнубуз буюрса бир жумадан бир жумага чейин болот. Понедельникте баштасак, наркы понедельникке чейин. Возможно, телефондо ойнотобуз буюрса. Ийгилик барыңыздарга! Приз берүүгө кезек келди. Азыр. Приздерди берип баштайбыз. Азыр үч приз болот: биринчи, экинчи, үчүнчү место. Төртүнчүгө деле болот. Ассаламу алейкум, достор! Мына көптөн күткөн убакыт келди. 12 саат бою эч ким айткан жок бири биринечи ким канча иштегенин. Азыр өздөрү деле билбейт. Могу список могу баракта, мен эле билем. Анан мен азыр айтам да, общий күбө болобуз маяктан. Баардыгы эле жакшы иштегенге аракет кылды, болгон күч жумшап. Анча мынча адамдардын жумуштары чыгып, до конца жетпей калды. Анча мынча адамдардын машиналары бузулуп калыптыр. Вот. Ошон үчүн туура түшүнүү менен караңыздар. 12 саат эмес, даже 10 саат, 10 саат эле иштедик окшойт, а негизичи? Мен 9 саат иштедим. 9 саат иштедиңизби сиз? Ооба, потому что мурдакы видеолордо комментарийлерге чыгып атат да, ушинтип адамдарды жарыштырып, силер ДТП кылып атасыңар, авария кылып атасыңар деп. Жок, бул мындай эле ынтымак болуп, мындай бири бирибизди мындай кандай иштеш керек, кандай жакшы иштеш керек, ошолорду мындай ыкмаларын үйрөнүп, мындай элдерге мотивация тартуулоо да. Биякта 3000ден иштеп эле 10 жыл бою жүрө бербей, мындай 10 000ден иштеп, 1-2 жыл иштеп туруп, анан Кыргызстанга кетип калыш да биздин максатчы, туурабы? Ошон үчүн мындай комментарий жазаардан мурда дагы ойлонуп жазыңыздар. Анан эгерде бизди колдоп жазып койсоңуздар, төрт сөз, беш сөз жазып койсоңуздар, аябай чоң поддержка болот. Лайк басып. Ооба, лайк баскыла, каналга катталганды унутпагыла. Анда эмесе биз баштадык. Так, сегиз, негизи 10 адам катышкан, а 10бу же тогуз беле? 10 адам болчу, ооба, экөө келбей калды. Сегиз адам келди бул жака. Сегиз адам келди бул жака. Сегизинчи местодан баштай берели. Сегизинчи орунда, негизи мен бул байкени ойлоп аткан болчумун, биринчи место же экинчи место алат болуш керек деп. Тилекке каршы, айтып кеттим жогоруда, машинасы бузулуп калып депчи, машинасы бузулуп калыптыр. Ошого байланыштуу сегизинчи местону алып калды Максат байкебиз. 6300. Рахмат, рахмат. Максат байке 6371 рубль иштептир 19 заказ менен. Бул деле жакшы результат негизи. Так, жетинчи место, кечээ кошулган болчу биздин паркка, Белес паркка, Саматкул байкебиз 8434 рубль иштептир 18 заказ менен. Чоң рахмат жакшы аракет үчүн. Анан так, алтынчы местода, негизи мен ойлоп аткам да, бул байкени биринчи место алат го депчи, өтө ишенген болчумун. Тилекке каршы, жалаң эле нанжебестер келип алыптыр биякачы. Өтө кыйын болду жеңишчи. Өзүңөр көрөсүңөр азыр суммаларынчы. Азамат акебиз 9731 заказ рубль иштептир 15 заказ менен. Кол чаап койгула. Буюрса аласыз го деген ишенич бар. Так, бешинчи орунга келди. Бешинчи орунда кечээ да кошулган биздин досубуз Сиражидин 10 085 рубль иштептир 15 заказ менен. Мына 10 000 иштеп, бешинчи место алып калды. Жалаң нанжебестер да бүгүнчү. Так, эми кезек төртүнчү орунга келди. Төртүнчү орунда подсказка: Азия парктын жигити, биздин Максатбек таксырыбыз 10 277 рубль иштептир, 24 заказ кылыптыр, төртүнчү орун болуп калды. Тилекке каршы, ошол жакшы эле результат, бирок төртүнчү орун болуп калды. Так, анда эмесе финал. Туристтер кетти. Финалга жалаң Белестин эме таксисттери чыгыптыр. Ошон үчүн дагы бир жолу кол чаап койгула. Үчүнчү местода 11 692 рубль иштептир 20 заказ менен Аманов Жанышбек. О, Аманов Жанышбекке биз Видеорегистратор. Өткөндө канчанчы место алып калдың бе? Наркы жумада бешинчи место алып Бешинчи место, калдың. Да? Жакшы результат, жылыш бар. Үчүнчү местого эмитирсиң музунда. Сага видеорегистратор мындай. Сон компакт. Компакт. Жакшы нерселерди тартсың. Кут болсун. Кут болсун. Экинчи местода, өткөндө бул жигитте да жылыш бар. Өткөнкү оюнда канча үчүнчү местону алып калган, мунусунда экинчи местону алып калыптыр. Результаты 12 153 рубль иштептир 18 заказ менен. Замирбек, келип алып калсың бизинде. Таза нан жебес. Нан жебес да, бирок. Ушу мен экинчи жолу регистратор. Экинчи регистратор, ооба. Муну эмне кыласың эми? Үйдө машина коем го. Ооба, эки машинасы бар, үйдөгү машинасына коет. Красавчик. Эми победитель. Так, 12 473 рубль иштептир, 12 473 рубль, 16 заказ менен. Таалай, кол чаап койгула. Молодец. Видео регистратор. Өтөт экен, э? Ооба, өткөндө канчанчы место болуп калды? Төрт болуп калган э өткөндө. Бүгүн биринчи место алды. Ошо, достор, ошо. Достор, бул жерден негизи Белес таксопаркынын эмеси жок, пока что сертификат ала элекпиз. Буюрса, жакында ушулайды алып калышыбыз мүмкүн. Азия Парктын сертификаты бар. Эртең менен эме Кубат байке өзү айтып кеткен, сертификат эч нерсени чечпейт депчи. Буюрса, эми бул жерден буюрса Азия Парктын жалпы иштеген жамаатына мүмкүн эмкиде жакшы бир приздер буйрат. Буюрса, мунусуна жалаң гана Белестин нанжебестери келип, үч призден Белестин жигиттери алып кетти да. Анан, достор, өзүңүздөр көрөсүздөр, өзүңүздөр чечесиздер. Көбүнчө эле сурашат, сертификат кандай роль ойнойт депчи. Бул видеодон Сертификат роль ойнобойт, туугандар, эч кандай роль ойнобойт. Бул жерде таксопарктын өзүнүн да рейтингдери болот. Рейтингдери ал зависит этет ошол таксопаркты башкарган кишилерден да. Мисалы, силерге жанагы оценка кирип атпайбы, «Оцените ваш парк» деп. Ошол парктан да зависит, ошо силер оценка кылгандан зависит этет ал жерде. 400дөй разница болуп да. Бул балдар барып водительге жакшы жакшы карайт, ошол үчүн. Азыр ошо бүгүнкү видео жакса, видеого лайк басып, бул видео менен бөлүшүп койгула, комментарий жазып койгула сөзсүз. Ассаламу алейкум, мекендештер! Белес таксопаркы сиздерди бир ай бою белектер менен кубандырат. Бул белектер айдоочуларга эң керектүү, эң жөнөкөй, эң жакшы белектер. Бул белектерди алуунун жолдору, шарттары эң оңой, эң жөнөкөй. Мондай жакшы видеорегистраторду, три в одном: салонду тартат, основной камерасы жолду тартат, анан кийин арт жагын тартат машинанын. Алыш үчүн биздин паркка үч досуңузду кошуңуз, үч айдоочуну, же болбосо жума сайын розыгрыш өткөзөбүз, эң мыктыларына ушундай видеорегистраторлорду белек кылабыз. Анан ушундай насосторду да белек кылып атабыз. Бул абдан жакшы экен, абдан сапаттуу насостор. Мындай набору менен, отвертка, ушундай полностью кереги тиет жолдон, жолдо калтырбайт мындай насос болсо. Мындай сааттарды белек кылып атабыз. Бул деле ошондой, бизге айдоочуларды алып келсеңиздер, эки үчтөн жогору айдоочуларды алып келсеңиздер, ушундай саат, мындай кожаный берлогу менен, темир ручкасы менен жакшы белек болот го деп ойдобуз ошондой. Анан эң ушул ай бою эң көп айдоочу алып келген айдоочуларга ушундай жакшы телефон белек кылабыз. Таксиге иштегенге даяр күчтүү телефон, оперативный памяти 8 гигабайт, өзүнүн памяти 128, флешка салынат, эки симка салынат. Redmi'нин эң акыркы моделдери, азыркы жаңы чыгып аткан. Мындай пауэрбанктер бар, наушниктер бар. Кыскасы, белексиз калбайсыз. Аракет кылып эле биздин паркта иштеп, биздин парктын өсүшүнө кичинекей салымыңызды кошуп коюңуз. Белес таксопаркы болгону 2% төлөм менен сиздерди кызматташууга чакырат. Белес паркка туташып, Россиянын бардык шаарларында иштесеңиз болот. Кис Арт лицензия, оформление документтерин парк өзү бүтүрүп берет. Жолдомо кагазы бекер жана акыркы талаптарга жооп берет. Диспетчерлер күнү түнү сиздер менен байланышта. Тапкан акчаңызды чектөөсүз заматта банктык картаңызга чыгарып алсаңыз болот. Шашылыңыз, сизди алдыда көптөгөн байгелер жана бонустар күтүп турат. Баса, азыр туташкан айдоочулардын балансына Белес парк 500 рубль салып берет.